Тишимди оңдотуп жатам, тишин оңдото албагандар жазгыла, акча тапканды үйрөтөм десем, аябай көп реакция келди, аябай көп комментарийлер келди. Кыздар даже жазгандар болду: «Не то что тишимди, Миркыял эже, мен даже өзүмө жаккан көйнөктү алып кие албайм», — дегендер келди да. Бул чындык эми, ачуу чындык да. Анан эмнеге отурасыңар? Азыр андай нерсе эмес, андай заман эмес. Азыр онлайн заман, азыр телефондун, интернеттин заманы. Ушу телефондон отуруп силер миллиондорду тапсаңар болот. Эми ладно, биринчи миллион эмес, 40-50 миң тапкыла. Ошол 40-50 миңден анан көбөйүп кетет. 40-50 миң табыш өзү ерунда эле. Ошол нерсени үйрөтөмүн. Кыздар, эмнеге отурасыңар да, убакытты өткөрүп, ушундай нерсени, мүмкүнчүлүктү пайдаланып калбайсыңарбы? Азыркы учурда мына компания миллион сом койду. Ошол чоң бизнести баштап эле 1500 сом менен баштайсыңар, анан ошо миллионду утуп алышыңар мүмкүн. Мага окшоп бизнесвумен болуп калышыңар мүмкүн, чындап эле миллионерша болуп калышыңар мүмкүн. Профилде ссылка аркылуу чыккыла, отурбагыла.